Кымбаттуу мугалимдер, сиздерди Кыргыз Республикасынын билим берүү системасынын 100 жылдык майрамы менен, кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн өзүмдүн атыман, Жалал Абад мэриянын аппаратынын атынан куттуктайм. Сиздер тарбиялап, өстүрүп, чоңойтуп аткан окуучулардын ийгилигине сиздер күбө болушуңуздарды мен каалайм. Мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө дагы сиздердин бирден бир салымыңыздар өтө чоң. Бактылуу үй бүлөнү курушуна дагы сиздердин таалим тарбияңыздар зор. Аткаруу бийлиги, мэрия, мамлекет ар тараптан мугалимдерди колдоого даяр. Буга чейин колдоп келгенбиз, мындан кийин дагы колдоого биз сөз беребиз. Жалал Абад шаардык мэриясы тарабынан, шаардык кеңештин депутаттары тарабынан биздин мугалимдерге ушул жылда салтка айланган Мугалимдер күнүнө карата 2000 сом өлчөмүндө акча каражатын бөлүп беришет. Буну баардык ушу мектептерде эмгектенип жаткан, балдар бакчаларында эмгектенип жаткан мугалимдерибиз алат. Андан сырткары мына ипотекалык курулуштар жүрүп атат. Бул ипотекалык курулуштарды дагы атайын ушул мугалимдерге өзгөчө көңүл бурулган. Бүгүнкү күнү мугалимдерибиз дагы ушул үйлөр, курулуп жаткан үйлөргө өздөрүнүн керектөөсүнө ылайык үйлөрдү алып жатышат. Кичине болсо дагы көңүл бөлүп, бизге ушунчалык сыйлап, майрамыбызды куттуктап аткан жергиликтүү бийликтин башчыларына, Жалал Абад шаардык мэриянын башчысына, Жалал Абад шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчыларына ыраазычылык билдирем. Аябай толкундандым, анткени ар бир сыйлык, ар бир белгилөө биз үчүн стимул да. Бул бизге дагы талыкпай эмгектенген чоң мүмкүнчүлүк, стимул болуп берет.